Demek baldar, biz sizler menen жаңы теманы өтүптүк. Анда бул теманы канчалык деңгээлде түшүнгөнүңүздү текшерүү үчүн практикалык тапшырмаларды аткарып көрөлү. Темабыз ысык көлдүн куту жана куну. Чыңгыз Айтматовдун публицистикалык чыгармасынан, макаласынан үзүндү алдык, текст окуп чыктык, тапшырмаларды аткарып көрөбүз эми. Баалоо таблицасын эскертип коеюн балдар, өзүн өзү баалоо. Мен силерге Google таблицанын ссылкасын жибердим, ал жерде мындай таблица бар. Демек 12 суроо жоопторго, эгер мен туура деп айткан болсом, 1 балдан коесуңар, канча жолу жооп берген болсоңор. Жазма тапшырмалар үчүн 2 балдан, өз пикириңер, сунушуңар билдирсеңер, 1 балдан коюп барасыңар. Бул жерге жыйынтыкты автоматтык түрдө чыгарып берет, силердин топтогон балыңар бул жерде баа түрүндө коюлат. Таблицага сабактын аягында кайтабыз. Анда сабакты баштардан мурда силер менен бирге бир ыр угуп көрөлү. Бул ыр эмне тууралуу экендигин айтабыз. Ыр эмне жөнүндө экен? Сыкөл жөнүндө экен. Кимдин ыры болушу мүмкүн? Чыңгыз Айтматов. Аткарып жаткан ырчы Гүлнур Сатылганова, ал эми ырдын автору бул Чыңгыз Айтматов экен. Туура баамдадыңар. Айтматов өмүрүндө бир гана лирикалык чыгарма ыр жазыптыр балдар. Бул Ысык Көлдү Сагынуу деген ыр экен. Анын обонун белгилүү композитор Муратбек Бегалиев, силер сүрөттө көрүп турган инсан жазган. Демек, текстти окуп чыктыңар, аны менен тааныштык. Түшүнүктүү болдубу текст же түшүнбөй калдыңарбы? Түшүнүктүү болду. Жакшы, анда тапшырмаларга өтөбүз. Алгач сөздүк жумуштар менен иштеп көрөлү балдар, жаңы сөздөр. Сугат деген сөз айыл чарба ишиндеги жерди сугаруу деген мааниде колдонулду. Алабы бул дарыянын суунун топтолгон жерин айтабыз, бассейни башкача айтканда. Буулануу деген бул күн нурунун таасири менен суунун жогору көтөрүлүшү. Ал эми кун сабактын башында мен силерге түшүндүрүп бергендей келтирилген зыян үчүн төлөм же компенсация болот. Азыр болсо айрым сөздөргө сүйлөм түзүп көрөлү. Сугат деген сөзгө ким сүйлөм түзүп коет? Бул сөзгө мен сүйлөм түзсөм, жаз келип дыйкандар сугат иштерин баштады. Азамат, жакшы, туура. Кун деген сөзгө ким сүйлөм түзүп коет? Кун деген сөзгө сүйлөм түзө алгандар барбы? Айдана, микрофонду жандырып сүйлө. Байыркы дордо кокусунан кайрадан айт. Байыркы дордо кокусунан жатайын өлтүрүлгөн адамга кун төлөнөт. Туура. Демек кун деген сөз азыркы учурда компенсация деген түшүнүк менен аталат экен, э? Кимдир бирөөгө зыян келтирсе же өлтүрүп койсо, анын эбегейсиз чоң көлөмдө материалдык чыгым төлөп берген. Анда балдар, келгиле тексттин негизинде биз Ысык Көлдүн куну жана куту деген тексттеги түшүнүктөрдү кластер түзүп көрөлү. Кандай түшүнүктөрдү, кандай маалыматтарды алгандыгыбызды бирден айтып, бул жерге иреттеп жазып көрөбүз. Баштадык. Ким баштап берет? Мен баштайын. Сур, Тунор жана Түз Көл деген аталыштары бар. Азамат, туура. Дагы. Чыңгыз Айтматов үчүн Ысык Көл уюк экенин билсек болот бул текстте. Жакшы, дагы ким айтат? Ысык Көл жыл сайын тартылып баратат. Туура. Улантабыз. Буулануу эсеби менен көл толуп турат. Эң туура. Дагы. Ысык Көл кыргызстандын бермети. Азамат. Ысык Көлгө түшүүчү дарыялар сугатка көбү кетип жатат. Туура. Дагы ким айтат? Ысык Көл туристтик борбор.
Жыл сайын көл 7-10 сантиметрге ылдыйлап жатат. Жакшы. Текстке карата адамдар отурумдук муктаждыктын туткуну болуп жатат. Термалдуу булактар, минерал булактар бар. Жакшы. Эң туура, туура баамдапсыңар. Демек, көл бул курман бешик, ал ыйык. Байыркы учурда анын бир канча аталыштары болгон экен. Көлдө термалдуу минерал булактар бар экен. Ошондой эле көл азыркы учурда тартылып бара жатат экен. Агын суулар сугатка иштетилип жатат. Буланын эсенинен толуп турат. Ал туристтик борбор болуп саналат. Ошондой эле улам жыл өткөн сайын азайып баратат. 7-10 сантиметрге. Ал Кыргызстандын эле эмес, Орто Азиянын дагы бермети. Азыркы учурда адамдар болсо, отурумдук муктаждыктын туткуну болуп, көлдү сактай албай, барктай албай жатышат. Жакшы. Андан ары улантабыз. Дептерлерди ачып, ручкаларды кармайбыз. Жөнөкөй сүйлөмдү төл жана бөтөн сөздү сүйлөмгө айландырып жазабыз. Демек, бул жерде эки сүйлөм берилген. Төл жана бөтөн сөздүн эрежесин билебиз биз. Аны мурдагы сабакта өттүк, э? Жазып баштайбыз. Азиз жаз. Жазып бүтөрүңөр менен WhatsApp аркылуу, WhatsApp аркылуу сүрөткө тартып жиберип коесуңар. Башкалар жазганга чейин Софья сүйлөгүс келип аткан, кайсы сүйлөмдү оңдоп жазасын? Төл жана бөтөн сөздү сүйлөмгө айландырып. Биринчи сүйлөм. Өсүкөл менен кутман бешигим деди Чыңгыз Айтматов. Сүйлөмдөгү төл сөз деди Чыңгыз Айтматов. Азамат, экинчи сүйлөмгө. Экинчи сүйлөм мен айтайын. Чыңгыз Айтматов публицистикалык чыгармасында көлгө куйган дарыялар сугатка кетип жатат деди. Бул жерде көлгө куйган дарыялар сугатка кетип жатат деген бөтөн сөз болуп кетти. Азамат, эң туура. Демек, экранга көңүл бурабыз, тырмакчаны ачабыз. Төл жана бөтөн сөздүн жазуунун эрежеси: ысык көл менин кутман бешигим. Демек, бул бөтөн сөз, тырмакчаны жагабыз, үтүр сызыкчаны коюп, деди Чыңгыз Айтматов. Бул төл сөз болот, э? Экинчи сүйлөмдө жазуучу кош чекит коёбуз, тырмакчаны ачып, көлгө куйган дарыялар сугатка кетип жатат. Тырмакчаны жаап, үтүр сызыкчаны коюп, деп кайгырып турат. Демек, бул жерде тырмакчанын ичиндеги сөз бөтөн сөз болуп саналат. Эгер силер ушул тартипте жазган болсоңор, анда туура жазган болосуңар. Андан ары улантабыз балдар. Эми текстке, тексттеги суроолорго, түшүнүктөргө карата суроолор менен кайрылабыз. Карагылабыз. Текстте кандай көйгөйлөрдү байкадыңар силер? Нелер жөнүндө сөз болуп жатат экен? Текстте экологиялык көйгөйлөрдү байкадык. Жакшы. Экологиялык көйгөйлөрдүн ичинен дагы тактап коёлу. Кандай экологиялык көйгөйлөр бар экен? Толуктап кетсем, экологиялык көйгөйлөрдүн ичинен ысык көлдөгү суунун азайып кетиши байкалууда, анын Чыңгыз Айтматов кайгы менен эскерип жатат. Кайгыруу менен, өкүнүү менен жазып жатат. Жакшы. Эмне үчүн Айтматов бул темага кайрылган деп ойлойсуңар? Башка темалар толтура го. Эмнеге ушул ысык көлгө? Бул суроого мен жооп берип кетсем, менимче Чыңгыз Айтматов бул темага кайрылуусунун себеби ысык көлдү сактап калуу болгон. Ошондой эле Чыңгыз Айтматов өзүнүн бул жарандык милдети деп дагы эсептеген. Жана өзү негизинен чыгармачыл адамдар же жазуучулар коомдогу терс маселелерди өзүнүн жүрөгүнө тез алышкан дагы элге билдирүү максатында, көрсөтүү максатында чыгармак каттары жазышкан. Ошондой эле Чыңгыз Айтматов жазуучу адам болгондуктан бизге чыгармак каттары жаратып көрсөткөн. Азамат. Кийинки суроо. Эгер ысык көлгө койгон дарыялар сугатка кете берсе анда эмне болот? Эгер ысык көлдүн суусун сактап калуу боюнча программа жок болсо, келечекте эмне болот деп ойлойсуңар бул ысык көлдүн келечеги? Эгер да ысык көлгө куйган суулар мындан дары да сугатка кете берсе, анда биздин берметибиз да Казакстандагы көлгө окшоп куруп калышы мүмкүн. Кайсы көлгө? Казакстандагы? Казакстан. Арал көлү, э? Казакстандагы Арал көлү болчу. Туура. Ушул токтоп кетсем. Ысык көлүбүздүн таптакыр эле Арал болуп кетиши мүмкүн эмес. Себеби биздин тоодогу муздар эрип, дарыя менен биздин көлүбүздү жаңыланып турат.
жаңылып турат. Анан ошол эле учурда жергиликтүү калктын саны өсүлдү да. Анан алар жөн эле үй тиричилигине иштетпей сууну сугатка да иштетип жатышат. Бул көйгөй айыл чарба министрлиги тарабынан чечилиш керек деп ойлойм. Атайын программа ойлоп табып, атайын көлгө дарыя болуп агып кире турган сууну башка, жергиликтүү багбандардын иштетүүчү, сугатка иштетүүчү сууларын башка кылып, ушундай көзөмөл киргизгенде көлдүн кургап кетиш коркунучу алда канча азаймак. Эң туура. Жакшы. Кошумчалайсыз. Дагы кимде кандай пикирлер бар? Мен оюмча өкмөт тарабынан конкреттүү бир программа кабыл алынып, ысык көлдүн азайып кетүүсүнө алдын алуу керек. Ошондой эле анын тазалыгына ар бир жарам кайдыгер болбосо деймин. Жакшы. Кошумча барбы, жокпу? Анда кийинки акыркы сурообуз жазуучу ысык көлдүн куну деп эмнени айтып жатат? Мен жооп берсем болот акыркы суроого. Жооп берер. Байыркы учурда көптөгөн жүздөгөн жана жылкы койлор менен кум төлөнөт. Азыркы учурда болсо жазуучу биз көлдүн кунун биз кантип төлөйбүз деп суроо берип жатат. Ошого мен оюмча биз өзүбүздүн көлүбүздүн кунун биз төлөй албайбыз. Ошого жазуучу көлдү сактап калалы деген эскертүү берип жатат. Жакшы. Демек ысык көл куттуу көлдүн кунун төлөгөндөн көрө анын алдын алганыбыз жакшы, аны сактап калганыбыз, аны коргоп калганыбыз жакшы деген ойду бергиси келипти Айтматов. Андан ары улантабыз. Кайрадан ручкаларды алабыз, 2 мүнөттүк эссе жазабыз. Бүгүн билген нерселериңдин ичинен эң маанилүүсү эмне болду? Кайсы суроолор сага түшүнүксүз бойдон калды же кандай сунуштарың бар? Ушул суроолордун тегерегинде 2 мүнөттүк эссени жазабыз. Жазып бүткөндөр болсо, WhatsApp аркылуу сүрөткө тартып жиберип койсоңор болот. Ким даяр болсо, кол көтөрсөңөр болот. Даярлар барбы? Мен окуп берем деген. Мафтуна. Бүгүнкү сабакта мен үчүн эң маанилүү болгон нерсе бул ысык көлдүн азайып баратканы билдим. Буга чейин көлдүн куруп калуу коркунучу тууралуу такыр ойлонуп көргөн эмес экенмин. Орто Азияда биринчи орунда турган уникалдуу көлүбүздүн азайып баратканына өкүндүм. Жакшы. Жооп беребиз. Кайсы суроолор сага түшүнүксүз бойдон калды же кандай сунуштарың бар? Бүгүнкү текстти мен толук түшүндүм. Менин сунуштарым жана айтып кеткендей эле өкмөт бул маселени өтө жогору деңгээлде алып, программа киргизиш керек деп ойлойм. Менин сунушум ушундай. Жакшы. Бул жогорку бийлик тарабынан биргеликте жергиликтүү калк менен кошо каршы керек болгон маселелер экен. Жакшы, азаматтар. Жазган эссеңерди, тапшырмаларды сүрөткө тартып, мага дароо азыр WhatsApp'tan жөнөтүп койгула балдар. Эмне айтсам болобу? Кошумча барбы? Кимде? Ооба. Мага терепеги боюнча түшүнүксүз болду, анткени ысык көл Байкалдан кийин 2-нчи орунда эмес, 7-нчи орунда турат. Текстте 2-нчи орун деп коюптур, бирок ал негизи дүйнөлүк маалыматка ылайык бул 7-нчи орунда турат, а? Ушул жерин биз тактап коюшубуз керек экен. Анда балдар тапшырма алгыла, RAFT стратегиясы менен ысык көлгө байланыштырып текст жазасыңар.
R bul rol. Жазуучунун ролу, мүмкүн актёрдун ролу, мүмкүн окуучунун ролу, аудитория, ким угат силерди, окурмандар, ата-энелер, дагы башкалар. Формасы болсо, аңгеме түрүндө болушу мүмкүн. Тема ысык көлдүн суусун кантип сактап калсак болот? Ушул теманын тегерегинде ой жүгүртүп, рафт стратегиясы менен текст түзгүлө. Азыр болсо, кайтарым байланыш үчүн ийгилик тепкичине карайбыз, жогору карап чыгабыз. Карап көргүлөчү, силер кайсы тепкичте турасыңар? Бүгүнкү сабактын негизинде уктум, унутуп калдым болсо биринчи тепкич, уктум, түшүнбөдүм болсо экинчи тепкич, көрдүм эстеп калдым үчүнчү тепкич, аткардым жана түшүндүм төртүнчү тепкич, өзүм башкаларга түшүндүрүп бере алам бул бешинчи тепкич. SMS чат аркылуу азыр жазабыз, ким кайсы тепкичте турарын көрөбүз. Aha, Bektur, Ebru, Zarina, Babkina, 5-nji tepkiçteken, Zarema, Aziz, Begimay, 4-nji tepkiçte turat eken. Jakşı baldar, azamatsıñar. Anda mese biz baloo tablitsabızga kaytalı. Baloo tablitsası barıñarda bar, munu toltırıpsıñar, jakşı azamattar. Ayrımdar birok toltıra albay kalıptır. Men munu özüm kayradan toltıtıp Baloo tablitsasında, demek baldar, bu yerde ayrımdar toltura albay kalıptır, ayrımdar toltırıptır. Bu yerge men özümde koşumçalap, keşelüü baalardı koyup beremin. Demek bugünkü sabakta en aktivdüü bolgondor, 5'ke tatıktuu bolgondor. Bektur, Azamat, Aydana, Orinissa, Maftuna, en sonun jawap berip jatty Maftuna dagı Azamat, Bayel. Ушул окуучуларга 5 деген баа коебуз. Сабагыбыз бүттү балдар. Саламатта калгыла.